Бүгүн биз Мухаммед деген досумдун үйүнө келдик. Бүгүн сенин миллиондоруңдун бетин ачып коеюн деп келдим. Өзүң госслужащийсиң, а? Ошондой болчу быйыл анан. Госу таштап атасың? Госу таштап эле бул жака. Ежевиканын өзү 2 гектар? Өзү. Малиначы? Малина гектар, 1 гектар. Малинадан бир күндө тергенде канча ящик терип аттың? 500гө чейин чыгып атты. 500гө чейин чыгып атты. Бир эле тергенде сен ошондо бир 200 миң, 200 миң жөн эле сындырып коёсуң да? Малинаныкын эсептегенде. Малинаныкы. Эжеңикин айтпай эле кой да. Бул жергечи канча салсаң алат экенсиң да. Гектарынан 1,5 миллиондон алганда 3-4,5 миллион акча чыгарган болобу? Болот, да. Биздики негизги максатыбыз пайда табуу деле эмес болчу башында. Жөн эле хобби, анан элди иш менен камсыз кылуу. Кээде жатып алып иштейсизби? Ооба. Жатып иштей беребиз. 5 баланс менен ушул жумушка келесизби? Ооба. Күндө 5000 уруп кетесиз жөн эле? Ооба. Же андан да көп? Апа, жөн эле койбойсузбу, тербей эле койбойсузбу? Бул Алла жолунда жүргөн бала чекпейт, ичпейт. Бизди ата-энесинин дубасын алган, атасы мени, бир акасын 19-жылы ажыга жөнөткөн бул балам. Анан бул тайтанын колунда жүрүп, тайтанын дубасын алды. Баарынын дубасын алган бала да эми. Салам алейкум, достор, дыйкандар. Бүгүн биз Мухаммед деген досумдун үйүнө келдик, полясына. Кудай буюрса, бул миллионер досум. Азыр жакшылап карасаңар, 2 гектар жерде ежемалина, малина, клубникасы бар. Ушул ягодалар боюнча бүгүн ролик тартабыз. Миллиондорду иштеген бала. Жакшылап акырына чейин көрүлө, кандай кылып өстүргөн, кандай сатат, кандай тердирет. Сөз биздин каналга катталып, лайк басып, комментарий жазгыла. Вареньянын сезону келип атат. Клубника, малина беребиз. Мурунку клубникадагы комментарийлерден жакшы-жакшы комментарийлер тандап койдук. Ошолорго Кудай буюрса белектерди беребиз. Эми мына малина, ежемалинадан дагы подарок алып калышыңар мүмкүн. Жакшы комментарий жазып, подписка кылып, лайк басып койгула. Салам алейкум. Келгиле. Бекитай. Кандай? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Тынчпы? Мен сен жака барсам, сен мен жака келип калыпсың да, а? Бүгүн сенин миллиондоруңдун бетин ачып коеюн деп келдим. Кандай? Жакшы, Кудайга шүгүр. Иштеп атасыңар, кыйналбай. Акырындап. Биз дагы могу малина, ежевика, клубника боюнча элдерге, биз клубника боюнча билесиң да, каналыбыз бар, тартып. Анан Мухаммед биздин досубуз болот, иштешип, чогуу иштешип, ушулардын малиналарын, ежевикаларын дагы биз алабыз. Анан сен ушул ийгилигиңдин секреттери боюнча бөлүшүп, дыйкандарга кандай өстүрүп атасың, канча гектар, ошол боюнча сенин опытың эме биз үчүн, дыйкандар үчүн өтө керектүү да. Бул өзүң тааныштырасың. Менин атым Мухаммед. Ушу совхоз Ала-Тоодо 2017-жылы просто бул жерде бир досубуз бир малина айдаган, ошону келип эле көрүп, кызыгып эле, негизи Алматы кейин дегем, Алматыга баштагам. Башында көрөбүз баргандачы. Ошону баштаганбыз. Анан тиги малина тик деди, хорошо деп малина тигип койдум. Андан кийин ежевика тиксе жакшы болот экен деп бир тааныштардан угуп калганбыз. Анан да бирөөлөрдүн көчөтүн таап тигип койгонбуз. Өсүп атат. Мына ошо да, азыр элдерди мындай да. Бир нерсе тик десең эле анан аны эмне оорулары бар экен, кантип тигет экен, анан кийин тиксе эмне болот экен, аны сугарыш керек да, караш керек да. Силер тигип коюп эле өзүң госслужащийсиң, а? Ошондой болчу быйыл анан. Госу таштап атасың? Госу таштап эле бул жака. Таза эле биякта. Таза эле. Дыйканчылык. Бул жакта эме, конечно. Жүр, үйдө. Буюрса. Поля, дыйкандар терип аткан жерге чейин барайлы да. Ежевикаң канча гектар жерде? Где-то 2 гектар. 2 гектар ежевика. 2 гектар. Ежевиканын өзү 2 гектар. Өзү. Малиначы? Малина гектар, 1 гектар. Ошондо 3 гектар. Клубникадан канча бар? Клубника экспериментке быйыл тиктик жана. Жаздачы Алишерден алып тиккенбиз. Азыр ал жакта барып көрөбүз экспериментке. Жаңы подпленка, капельный кылып. Капельный менен. Ошону менен тиктик. Мага жакты. Биз дагы көрдүк. Жакшы экен. Немеси жакшы экен. Мына, туугандар, ежевикасы укмуш экен, бул потенциалы. Мына быйыл еще могу почти могу жерде 50% уже терилип калды, э? Терилип калганы да, 50-60% даже терилип калганы. Баягы күндөр мыналарды карасаң, эми жүзүм деле мындай неудобный болуп калат дейм. Муну көргөндө эле. Мына карасаң, буну бүгүн терип кетишти. Уже терип кетти. Терип кетти. Арасында могу окшогондор, мондой капкара болгондору бышкан болот. Ушинтип быша берет. Через день, 2 күндө бир тере берет. Мунун аралыгы канча кылып тиктиң? Бунун аралыгы между мындай ряд көрөйүн. Могу рядтарына ортолугучу мынакей 2 метр да. 2 метр. Рядтардын ортолугу 2 метр. Рассаданын, көчөттүн ортолугу 1 метрден кылып тиккем. Ошол туура эле болот бекен же? Туура эле экен. Туура эле. Туура эле. Экиге, биягы бир. 2ге 1 кылып. Мындай турбаларды койгон экенсиңер. Ушундай турбалар бири бирине тарттырып, ар 5 метрге казыктарды кагып, зым тартып койгом. Мондой кылып элечи, мондой зым. Мисалы, могу жерден чыгат көчөт, могу шактарды монтип киргизип коесуң. Кийинки жылкыга. Бул кийинки жылы бере турган мөмөлөр, шактар могуларчы кийинки жылы берет могу шактарчы. А быйыл ошо. Эми могу кийинки жылы могу быйылкы түшүм берип аткандарын алып саласың да. Булар полный могу өзүнчө эле монтип кургап калат. Мөмө берип бүткөндөн кийинчи монтипчи кургайт, билинип калат жаздачы. Ошолорду алып булар саласың. Жазда полный кыркып алып саласың, отунга кетет. Сонун экен поле, укмуш. Бул жагында канча соток, эже? Ошол монтип п болуп туруп тигилген эжачы. Анан ортосу 1 гектар кызыл малина. Мына свет тартып койсуң го. Свет эти жанагы бочкага кеткен, капельныйгечи. Моторчик иштейт да ал жакта. Моторчик иштейт, ошого свет кеткен. Азыр ал жакта көрөбүз го. Бүгүнкү күндө канча жумушчу иштеп атат? Могу погодага байланыштуу азыр бир 25-30га жакын иштеп атышат. Жумушчу. Жумушчу. Анан масса кезинде канча адам иштейт? Үч бригада бар. Масса кезинде 80-90го чейин жетет. Ё-моё, 80-90у күнүнө канчадан акча иштешет? Эми эң азы эле 1000 сом да. 1000 Ошондо. сомдон. 100 000ден рабочий эле кетип атыптыр да. Күнүгө 100 000ден минимум. Анча мынча заводдо кандай төлөбөйт болуш керек. 100 Жумушчулар. миңден зарплатасы. Азыр продукты деле кымбат болуп кетиптир. 10 000ге алып келесиң, продукты кылып келсең, бир 2 күн, 3 күнгө жетет. Мына местныйлер ар ким ар кандай айтат бунун сортторунчу. Геракл дейт. Бирөөсү Геракл дейт, бирөөсү доллар дейт. Ар нерсе айтып атат. Ар нерсе, голландский дейт. Эми бизге бул Билбейсиң эми. көп жыл мурун келген клубника инеме да, малина. Жакшы, бирок эме. Сеники жакшы экен. Мындай түзүрөөк. Мынакей, туугандар, малинасы укмуш экен. Кээде мындай да, мына могуну көрдүңөрбү? Могуну ушу менен кошуп оозго да салып алышың мүмкүн э, кырчы дейт да. Быйыл че-то эртерээк. Мен да ошо расчеттон адашып, мен августтун 10уна расчет алып аткам да. Бүгүн эртерээк. 10 күн, 20 күн эрте болуптур да. Ооба, жаз дагы эрте келди го быйылчы. Ошого жанагы биз тияктап жүргөндө масса болуп кетти да. Ооба. Болмой ма? Ооба, ошол убак масса болду. Именно ошол убак 40-45 болуп атты го погодачы. Балдар вообще. Жүр, могу малинанын ортосуна кирип, малинаны көрөлүчү. Бул Мына. досум кандай кылып малина тиктиген? Мен негизи могулордучу эки таптаза кылып кармачу элем да. Быйыл эмнеге? Молордучу. Таптаза. Быйыл могу ежо катып алып, бастырбай койду. Уйку. Убакыт жок да. Убакыт жок. Э, малина жакшы экен го, муха. Ну, нормально. Будан өткөн малина мен көрө элекмин го да. Быйыл баасы кичине арзаныраак болуп атат. Ошо баасы подводить этип атат. Баасы арзаныраак болот, бирок урожай. Жабабы? Жабат буюрса. Бааны жабат, а, менин оюмча. Вроде укмуш болду. Могул бунуку где-то мен 1,40тан эле кылып тиккем ортосунчу. Аралыгынбы? Мен бир жолу да отободум быйылчы вообще. Чөптү өстүргөн жок. Чөптү өстүрбөйт. Бул себеп, могу күн бул жактан чыгат, обедке чейин. Биягы көлөкө. Бул жагы көлөкө. Обед убагында өзүнө керектүү температураны алып алат жерчи. Түштөн кийин бул жак көлөкө болот, ошон үчүн ортого чөп чыкпайт. Биягы 1,40 эле кылгансыңбы? 1,40 жана картошканын бороздкалары бар го тарткан 70тен, ошону через уруп кеткенмин да. Өзү малинаны деле эки кылган оң да, кененирээк. Билбейм мен. Кыйнабай атабы же? Кыйнабайт. Мисалы, мен жазда ортосун мотоблок менен бир урам. Болду. Болду. А быйыл могу Сен эки урожай аласың, алам го менчи. Могу жазгылары мына жердеги. Калып кетти. Могу жазгыларын мен кыркып алып салышым керек эле да. Ала албай калдыңбы? Ала албай калдым быйылчы. Кала берсин депчи. Быйыл полный мурда жылда тикчи эмес, орчу эмесмин. Могу 5 жылдан бери жазгы урожайды аласың и күзгүнү. Азыр жазгынын да алып атасың сен. Жазгыны да алып атам. Бул өзү малинанын дагы летний сорту бар, анан кийин ремонтантный сорту, могу күзгө чейин берген да. Ремонтантный эле сорт. Булар ремонтантный сорт, бирок силер жана кадамжанский прием жасап атсыңар да. Ошо прием бар го. Эки урожай Эки алмай. урожай алма. Кандай, эки урожай алганда көбүрөөк акча түшөбү же бир урожай алганда жакшы түшөбү? Эки, конечно, көбүрөөк. Көбүрөөк болот, э? Просто жумушу көбүрөөк. Мисалы, 1 гектардан бир жазгысынан бир 3-4 тонна алсаң, күзгүсүнөн бир 10. 6-7, 10го. Жеткизиш кыйынбы? Жеткизиш кыйын бирок. Ошондо. Просто жазгыга рабочийлериме жумуш. Малинадан бир күндө тергенде канча ящик терип аттың? Средний. 500гө чейин чыгып атты. 500гө чейин чыгып аттыбы? 500. 500гө чыгып атса, 1,5 тонна. Бир тазаласаң, бирок бир тазалаш кыйын го. Киши көп болсо тазалап коесуң. А так 2 күндө тазалашат. 200-300дөн кылып туруп 2 күндө. 1,5 тонна бир эле тергенде сен ошондо бир 200 000, 200 000 жөн эле сындырып коесуң да. Ошондо болуп калат го. Соодаң, э? Адан бүтке. Малинаныкын эсептегенде. Малинаныкы. Эженикин айтпай эле кой да. Анан ойлоп алышпасын, анан ал сразу 200 000 сразу менин чөнтөгүмө түшпөйт ал. 100 000 рабочийлерге чейин. Жана айткандай эле. Бар аркы беркилер күнүнө 100 000. 100 000 берип турат. Могу бригадалар постоянныйбы, жатып иштейби же келишеби? Бир 25-30у жатып иштейт постоянно. Эки бригада келип иштейт. Келип кетипчи. Алыстан келишет. Ошого погода не то убактары алар чакырбайбыз. Могу ежеден деле. Алыстан келгенде. Ежеден деле банкага теришет турбайбы? Банкага теришет. Анан бригада көбөйүп кеткенде чакага. Бир эки бригадам бар, алар чакага үйрөтүп алгам. Ошонусу жакшы. Менен теришет. Азыр эже уруп атабы бүт, э? Бүгүн эже. Эже малина. Эже малина. Эже малина дейт биздикилер, ежевика да дешет, ежевикасы туура да өзү. Ежевика. Ежевика, эже малина вообще башка нерсе. Башка нерсе. Салам алейкум. Кырман көреке. Кырман көреке дегенде эмне дейт? Жолуңуз болсун дейт. Жолуңуз болсун. Ошентип айтат. Мына, туугандар. Ежевика. Бул Мухаммедтин главный ушул жерде ушул, э? Бул неме? Бригадир. Администраторубуз бар. Админ качып жүрдү? Админ качып жүрдү? Ал админ өтө күчтүү админ. Өтө. Алчы. 80 киши иштесе, 80не чейин жетишет. Жетишеби? Меники только буларга снабжение болду. Тамак самак. Ящик тамак ашын аркы беркисин. Зарплатасын даярдап беришим керек болду. Калганын ошо Тилек менен бул Курманбек деген Молодец. бала бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 100 ящиктей бар экен да? Азыр бул обедтен кийин бир саатта терилген. 200 алып барып таштап келдим уже. 200дөн ашык алып барып таштап келдим. Молодец, досум. Ошо. Сен, мен дагы бизнес таштап бияка өтөт окшойм, дыйканчылык. Анда ким сатат мунун баарын? Чын эле жүргөн окшойм го. Анда ким сатат мунун баарын? Но жумушчулар. Тергендер. Уже бул неме. Альбина, кел, монтип неме кылышат, теришет тергендерчи. Альбина, эң күчтүү терген ушул ба? Катуу тергендер кантип тересиң? Коруктарга тизип алып. Жакыныраак болот. Жаркынай эже. Банкаңызды берсеңиз. Күндө канча банка тересиз? Караганда болот 100гө чейин. Бул жаңы үйрөнүп аткан кыздар. Жаңы. Мо ошондо 80-60 монду бир банкасына канча төлөп берет ол байкең? 10 сомдон, 120 дейм. Азыр жаңысы. 15. Жаркынай эже. Эжеден күнүнө. Жаркынай эже. 1000 сом иштеп коет экенсиң да. Канчада окуйсуң? 7ге көчтүм. 7ге көчтүң. Молодец. Көрдүңөрбү, бул 1000 сомдон иштейт экен. Ошондо айына Эмне? 30 000 иштейт экен. 30 000. Фирмаңдын аты эмне? Фирмамдын аты жок, пока издеп атам ошого. Сен өзүнчө чоң компания болуп кетипсиң да. О, канча эле жүздөгөн адамдарды жумуш менен камсыз кылып эмнеде. Мынандай фирма МММ кылып коеюн деп. МММ. МММ. Эжем болсо беймарал телефон менен сүйлөшүп отурат. Ишти кылбай эле. Ошентип, бул жак бүгүн канчасы экен, Тилек билет. Булар менен анча деле. Ушуну азыр ылдый жагынан өйдө терип келип атасыңарбы же өйдөдөн ылдыйбы? Ылдыйдан өйдө. Али жете элек экенсиңер го. Жетесиңерби бүгүн кечке башы? Жок, жетпейт, азыр ушул жерден эле. А могу картаны бүтсө бүтөт экен да. Эртеге дагы берки эки бригаданы алып келебиз. Булар камерадан уялып эме болуп атышат го дейм. Сонун экен да. Эжем отуруп алыптыр. Кээде жатып алып иштейсизби? Ооба. Жакта иштей беребиз. Укмуш го. Сиз бала чакаңыз мененби? Ооба. Канча балаңыз менен? Беш балам менен. Беш балаңыз менен ушул жерге жумушка келесизби? Ооба. Күндө 5000 уруп кетесиз жөн эле? Ооба. Же андан да көп? Жок, ошончо эле. 5000, а? Болот, эже, 5000. Ютубтан көрөсүң. Жакшы эле иштеп коет экенсиз, а? Күнүнө келесизби? Жаркынай эже, Ютубтан А, жатып көрөсүң. иштейсизби? Күнүнө 5000ден иштесеңиз жакшы экен да мындай. Кышында иштеп коюп эле, жайында иштеп коюп эле, кышында жатат экенсиз да. Лейлектен келем. Лейлектен атайын келдиңизби? Жакшы экен. Лейлекке кылып албайсызбы өзүңүз? Ким алат анан? Мен алам да. Кандай жасайбыз? Жасагыла. Барсак ким алат? Биз кылсак. Кылла. Биз барып алабыз. Бул эжелер жакында эле келишти. Канча күн болду келгениңиздерге? 10 күн болду. Эми үйрөнүп башташты уже. 10 күндө канча иштеп койдуңуздар уже? Администратор билет. Аларын полный. Администратор билет. Каякта жүрөт администратор? Админди үйлөп коюш керек экен ал. Жаман шуулдаган болот. Ким эле? Сен врачкаң могу жерде. Уларбек! Эй, Улар! Салам алейкум. Бери кел. Могу сенин врачкаң болот. Азыр келиңичи, таанышайын. Эмне кылып жүрүң биякта? Ноокаттар. Ноокаттар эмне кылып жүрөсүң деп. Ноокаттар бойласында эмне кылып жүрүң деп. Эми өзүнчө эле неме экен да. Шайыр шатман, өздөрүнөн өздөрү ырдап, кака тебишип, кээде урушуп кетет. Жок, урушпайт. Урушпайт андай. Жакалашып кетпейби? Коер эле жакам, коер жакам деп. Жок, кандай Уларбек? Жакшы. Акысынын кайеринен болсун? Жүзүм жанынан болот. Ким баласың? Сусарбек. А, Сусарбектин баласың. Тааныйсың да мени? А, молодец. Кана апаңдар? Алар шара кетишти. Шара кетти. Акең жакшы эле карап атабы? Ооба. Бир нерсе айт, мен Бекке мен акем болот бир тууган деп элечи. Молодец. Уларбек. Кандай терип атасың? Жакшы эле. Күнүнө 100 барбы? Таштайт. Ооба. 100 тере аласың? Кээде ашат, кээде жетпей калат. Погодага карап. Погода күндөрү жетпей калат, а так рекорд бунун эжеси. Эжең, э? Сезим. Ал кетип калышы. Эжеси 180, 190, 200гө жетти, жете элекпи? Жетти окшойт. 200гө чейин жеткен эжесичи. Мен да албайм жумушчу кылып. 2000ден күнү уруп атыптыр да бул. 2000ден күнүгө. Жакшы, жакшы. Иштей бер, Уларбек. Сусарбек каякта? Созбеке сен жакта жүрөт. Сен жакта жүрөт. Азыр көрдүм. Ал Кечээ мени погодадан байланыштуу. Давай, Уларбек, жакшы кыл. Давай. Могу биздин Эралаш Нурик деген. Бул жерде баары арасында катуу тергендери бар. Баары уялып атышат буларчы. Эртең ютубтан чыгасың ары. Биз Мына алма жакка өтпөйлү, клубника жакка. Эми ал жакка өтөйүк. Я, сонун экен бирок поляң. Молодец. Аракет кылып атабыз эми. Сеникиндей масштабта кылгандар аз да. Андайбы? Могу чоң объемдо мынча жумуш иштетип. Бирок фокустун баарын ушул жака бурганың жакшы. Ошо малиналар. Ар жака Малиналарың укмуш го, э? Эми малина. Карачы. Всё, масса кете элек эле, муха. Жа, кетип калды масса. Могу карабайбы, могу полный турбайбы. Полный турбайбы булар. Жетет да дагы делечи. Бар, нормально. Эми могу карасаң эми. Будан ашыкчасын билбейм эми. Будан ашыкча малина деле жок да. Көрбөдүм. Муха, эми сен пайдаңы айтыш кыйын экен. Өзүм деле билбейм канча пайда экенин. Анау кеч күздө бир санаш керек да. Беки акчаны бергенде да. Беки акчаны бергенде. Өзүм алмадан баштаганмын өзүчү. Бул өзү туугандар, бул өзү ноокаттык болот. Ноокаттар билесиңер да, сразу эле алма тиге берет, алма эле тиге берет. Как раз могу бир ряд кылып тигип баштаганмын да. Укмуш керек алма муну. Мондай алма көргөнсүңбү? Неме кыл, муха. Кышында бир мен бир фура айдайсыңбы? Бир фура эмес, мага бала чака менен жегенге. А, болду. А? Болду. Подвалга коюп коюп, холодильникке киргизип коеюн да мен дагы. Мына. Сонун экен. Бул жаңа ушу Сербиядан алдырганбыз. Редчиф деген. Редчиф деген сорт. Редчиф деген сорт. Бизче айтканда баягы превосход, Крипсан. Крипсан. Ошондой да. Сен бирок дарылабаган окшойсуң, э? Бир жолу, эки жолу дарыладым, бир жолу дарылапмын. Андан кийин буну караганга деле убакыт жок болду. Укмуш алып тур го. Ушу эми буйруган, эми байлаганы. Жанагы бир учурда адамдарга моундай дөөлөт келет да. Дөөлөт келет, алмаз деле төгүлүп аткан, малиназ деле түгөлүп аткан, үйдө баары чачылып дөөлөт келет да, ошол дөөлөт сага келип турду. Буюрса. Бай, адамдар ичинде ошондой болсунчу. Шайыр шатман, мындай иш жүрүшүп турган учур. Ошондой доор экен да, мына. Эч каралбай деле алмаң мөлтүрүп атат дейт. Сен персиктериң дагы эле төгүлүп калат го. Барганда фуралар токтоп, жөн эле кетип атат, кетип атат. Айтат да эми, азыр может биздин доор. Өзү ушундай экен да. 40ка чейин иштей берейикчи. Ошо 40тан кийин, андан кийин секин алманын түбүндө жатабыз дейчи. Клубникаңызга ушул жактан кирсекпи же үйдө жанынан кирсек? Үйдө жанынан кирейик. Үйдө жанынан кирели. Атып коет. Бир айланып рабочийлерди өткөндө как раз келип монтип айланып жүрсө, балдар бири-бирин малина менен уруп ойношуптур да. Ошол убакта көрүп калат дагы баарын түз. Малина эмнеге мынтесиңер депти. Алмаң да укмуш болуптур де. Бул голден. Бул голден. Бир сыйра терип кеттик, могу шактары сынгандан бир сыйра алып барып терип алып барып сатып атышат. Молор көрсөң эми сынып кеткен. Аларчы. Бала кат өнүгүпсүң. Бул жактар терилип кетти. Клубникалар апа. Жөн эле койбойсузбу, тербей эле койбойсузбу? Кызык болуп атабы? Мынандай болуп атат. Баягы мен тайырланып туруп сүйлөбөпмүн дейм да. Мухаммедти. Мухаммед. Айтып койсоң. Азыр айтсам болобу? Азыр айтып койсоң. Мухаммед 6-класстан Бишкекке келип окуган. Бишкекте окуп жүрүп, анан кийин мектепти бүтүп, анан жогорку окуу жайга окуган. Неме, Юрий академическийде окудук. Окуп, аны бүтүп, анан муну иштеди, иштеп атты эле, анан дагы мындай тыйканчылык кылып кетти да бала. Өзүнүн ышкысы бар экен. Бул Алла жолунда жүргөн бала, Чекпейт, ичпейт. Бизди ата энесинин дубасын алган, атасы мени, бир акасын 19-жылы ажыга жөнөткөн бул балам. Анан бул тайтанын колунда жүрүп, тайтанын дубасын алды, баарынын дубасын алган бала да. Эми Алла жолунда жүрүп, ичпейт, чекпейт. Өзү беш уулум бар, беш уулдун ичинде бул жок. Биякта карап айтыңыз. Беш уул, беш уулдун ичинде төртүнчүсү бул. Неберелериңер бар да, көп э? Неберелер көп. Анан былтыр Москвада бир кызым бар, неберелүү болуп, мен биринчи Москвага барып, чеберени бешке бөлөп келдим. Бешке бөлөп, Москваны көрүп келдим чеберенин шылтагы менен. Жактыбы сизге? Жакты, 2 ай жүрүп келдим. Баргым келет дагы. Ооба, ошондой көп эметиш керек да. Дагы барыш керек эми. Путешествовать эткеш керек. Эми Мухаммеддин эки уулу бар баламын. Келин жакшы, келин жакшы. Мухаммедти ушул даражага жетип атат да Мухаммед келиндин немеси менен. Келин жакшы, балдарды жакшы тарбиялап атат. Бүгүн келатып бир мектепке кирип, бир мектепке киребиз балки 15 суроо берсе, 14үнө суроо бериптир. Биринчи класска окуйм деген бала. 35 000 калың неме, 35 000 төлөйт экен. Анан и студент болуптур да балаң деп күлдүм да келатып. Мухаммед эми кичинесинен ушу немеде жүрүп калды да, Бишкекте. Алла өмүр берсин, ден соолук. Мына берекелүү эме кылып. Өмүр берсин, ден соолугу болсун, анан иши жакшы болсун баламдын. Ошону тилейм да, ошо. Дагы бир жолу клубникаңызды көрсөтүп коюңуз. Кандай, мына чоң урожай алып атыптырсыз э? Өзүңүз чогулуптурсуз. Канчадасыз, апа? 70темин. 70те, жакшы экен, жүгүрүп жүрөт экенсиз, өзүңүз терип жүрөсүз. Ушу балдарын карап, жардам кылып атам да, теришейин деп ушуну. Айша өзү жардам берип сага жүрүптүр да, балдарды карап. Ооба, Альбион. Кайсы жагы Альбион, кайсы жогу? Мына Альбион, могул жакчы. Альбиондун азыр усиктерин полный кырктырып атам, кырктырып, тияка сайылып атат. Рассадник э? Рассадникке сайылып атат. Ушуну тиги жака алып кетебиз да. Тиги гектарга? 2 гектарга. 2 гектарга. Өзүмөн эле чыгат экен. Быйыл сен бул жерге көчөт алыш үчүн канча сотко отурасың? 30 сотка. 30 сотка клубникага көчөт алыш үчүн. Биякта 2 гектар жер бар экен, ошол жерге көбөйтүп кетиш үчүн бияке клубника отуруптур. Жакшы экен, бирок түшүм берип деле баштаган го сеники. Түшүм күнүгө эле 5-10 ящиктен алып барып атпаймынбы. Аз аздан. Жомарт менен Кантемирде жинне тийип. Капельный кылыпсың бул жагын. Капельный кылганбыз. Баарысын Бул карматып. Бияк Альбион деген сорт. Мына усиктери. Усиктер эмне жулуп? Бул да кызык да. Могучу мен атайын мына чөптөрүн жулдуртпай тек койдум, салкыныраак болсун депчи. Могу карасаң, усик бергендерин карасаң, могул бирөө, экөө, эки, үч, үчөө. Төрт. Эгер кое берсең, төрт, беш, мына жерде төртөө. Төртөө. Дагы күтсөң бир жума, 10 күнчү, беш алты көчөт. Бул неме? Бирөө эле. Бир эле усиги бешөө берип атат. Эми монун көр. Бир, эки, эки, жети болду, сегиз, сегиз. Сегиз. Могу жака бирөө кетиптир. Тогуз. 10. 10 берет экен да, бир көчөт эле 10 көчөт берип коет экен. Бир усик. Бир усик. Жок. 5000, 5000 тиксеңиз эгер, 50 000 көчөт алсаң болот экен да, эгер жакшы 10 сотук карасаң. жерден, 10 сотук жерден 1 гектар көбөйтүп кеткенге шанс бар экен да, жакшы караса. Бар экен, э. Аракет кылса. Аракет кылса, жок, жакшы а так караш керек 50 экен. соттукту гарантия бул жерден чыгарып кетсе болот экен. Эми ушул жерден эле сразу тиги эжелер кыркып кыркып усиктерин калтырып кетип атышат. Азыр рассадникти дагы көрөбүз. Сен күчтүү чыгыпсың. Бул жак Мурана сорту. Бул жакчы Альбион, Мурана, Кабрило. Ылдый жагы. Анан Клери бар, төрт сорт. Ар жерде тартасың да, э. Немесин, бачокторун көрбөйлү. Бачоктор, хорошо. Могу магистральный труба. Магистральный труба, магистральный эмес, бул просто капельный неме болбосун деп эле, тепселенип калбасын деп эле коюп койгом мынанычы. Чымчык келет экен да. Чымчык быйыл аз, быйыл аз. Бир жылычы бир афганка деп сарала чымчыктар чыккан, билесиңби? Уруп кетет эле. Тазалаппы? Бир киргенде өзү дагы канча миллион чымчык келип басып калчу эле да. Быйыл жок что-то. Кудай берип атыптыр анда. Ошондой. Канчанчы жылдан баштадым дедиң? 17. 2017, 18, 19, 20, 20. 5 жылда. 5 жылда. 5 жылда результат укмуш экен, а? Өзүң доволен? Эми сүйүп кылыш керек экен да. Сүйүп кылыш керек. Жактыбы акыры иш? Жагат. Чарчабайсыңбы? Өзүмдүн немем го, хоббим го бул. Хобби. Хобби уже бизнеске айланып кетти. Бизнеске айланып кетти. Акырын келип жөн эле жерди алып коюп, анан кийин малина тиксе, малина тигип коюп, клубника тиксе, клубника тигип коюп эле жүрдүм да. Мындай жагы. Бирок ошол акча берип атат да. Акырындап берип атат. Эми олорду күн терип кеткен, терип кеткенден кийин деле анча мынча калып калат экен. Бул Альбион дедиңби? Бул Альбион деген сорт. Бул еще кечигип калып, кеч тигилди да. 9-майда Кыргызстан боюнча эң акыркы мен тиктим окшойт, э, беки? Ооба. Көчөт өзүбүздүн колубузда туруп, эң кеч, э. Зато жетиштиң да. Эгер эртерээк тиккенде, апрелде тиккендечи, могулордучу вообще болмок экен да. Келип өзү текшерип турат Алишерчи. Карап. Кара барып деп. Көчөттү Алишерден алган. Мен билбейм дейм, карайсың өзүң деп коем го. Өзү келет. Жакшы экен. Келип текшерип жакшы дейт. Буюрса. Буюрса, мынакей. Мына ар жактан бочкаданчы самотек келет. Бочкадан самотек эле келеби? Самотек эле келет. Мотордун кереги жок. Самотек келет. Модон ылдый 100дүк труба келип туруп 63кө бөлүнөт. Бул жака ежевика кетет до конца. Бул жер дополнительный еще бир фильтр бар мондойчу. Азыр клубника тиккендерге. Карап койчу. Могу жерге эле бир бочка коюш керек. Бир бочка коюш керек. Арыктанбы, гранттанбы сууну толтурат. Могу болгону могу келет. Фильтр. Фильтрди коет. Фильтр монтип трасса келет да, эгер бир карта болсо, болгону ушул эле керек. Могу жерге бир 30 метр 50лүк шланга керек. 30 метрчи. Бир эки мондой крайниктер керек, мондойчу. Анан канча ряд болсо, мисалы 20 ряд болсо, модон 40 штук. Стартовый кран. Стартовый кран 40 штук керек. Бу стартовый крандарды колдонуп атасыңбы, колдонбой атасыңбы? Ал көп деле колдонбой атат да. Эми кээде аварийный ситуация болгондо эле иштебесе крандары. А так мондой прямой коюп койсоң деле болот экен. Ана мына келе атат. Эхе. Келе атат. Акимбек деген. Салам алейкум, Азимбек. Алейкум ассалам. Кандай? Ден соолуктар жакшы? Жакшы, Акыбалдарыңыз жакшы. Иштер. Ушул дыйкандардын акыбалын сурап коелу деп кыйналып кетиптир деген. Ночной дыйкан. Азыр эле сурап аттым эле. Досуң каякта десем, бул кечинде кээде успеть этип калса келет, а так выходной бир күн. Бир жумада бир. Бир жумада бир. Бир жумада бир. Бул дагы дос, бул дагы ушул жерде майда чүйдө дыйканчылык кылат. Сенин да хоббиң, а? Бизде хобби. Жумуштан кийинки хобби. Хобби, келип айладып көрүп дегендей. Ошол Мухаммадкам иштеп атабыз дегенден барып көрүп кетеличи деп. Жакшы. Башка дыйкандар да көрсүн. Ноокаттын дыйкандары кандай күчтүү болот. Ошону көрсөтүп атабыз. Аксын группаларын ыргытам. Жарышабыз да анан. Жарышабыз. А эмне, теплица? Теплица баштаганбыз уже. Баягы айтып атканың ушул? Мына теплица. Баягы байкең алып келип, уже түшүрүп иштеп атабы? Түшүрүп иштеп атат. Буюрса, эртеге бүтсө, пленкалар тартылса, баштайбыз, тигебиз 10-15 күндүн ичинде. Түшүмү кайсы убакка алайын деп атасыңар? Февраль, кайсы убакытта 1000 сомдон өйдө болсо, ошол убакка. Февралгабы? Көмүр жагыбы? Кичине умный печкалар бар экен, ошону коюп. Жүргүлө да, неме, бачогуңарды көрөлү. Бачогуңар канча тонналык деп аттың эле? 53, 53, 55. Деп айткам. Мен Мухаммеддикине баягы жазында бир Эрте жазда. Эмнеге келдим мен? А биз, сен бул жерге келип калгансың, эмне болуп, бирдемке болуп келип. Анан каяктасың деп, каяктасың деп чалсам, ушул жактамын деп, ошентип. Атакул келген эле го. Ооба. Ошондо келип. Атакул менен Алишер. Алишер экөө келгенде, ошондо келгенсиң. Мына эжемалина жүзүм. Мына булар кайра эле бышып кетти, мурда күнү эле. Мурунку күн терилди. Мурунку күнү эле терилди эле, кайра эле уже бышып. Тиги байкелердин планын толтурдуңарбы? План толо элек. Мен саттым уже жанагын. Молодец. Калан 10 тоннан, ошону толтурабыз деп атпадык беле ошону. Жарымын сен жакка, жарымын ал жакка кылып атабыз кичине кичине. Немеси, ойчул ойлонгуча тобокелчи тобашыптыр дегендей. Молодец. А? Иштеп кеттиң ошол жерде, а? Рисковать этиш керек да. Молодец. Даң даң, бияка бияка коркпош керек болчу ошол жерде. Ооба. Коркуп койду кээ биркилер. Неден ситуация айтып койчу? Неме, баягы күнү ежевиканын баасы түшүп, завал болуп кеткенде холодильникке киргизгенбиз. Ошондо анча мынча байкелерибиз киргизебиз деп успеть этишпей калды да, азыр баа кымбаттап кетти кайра. Кайра ошол убакта кармаш керек экен да. Ошол моментте. Моменттечи. Кымбаттап кеткендир, может, ошонун нерсесине бир аз кармалып турупчу. Могу арык менен. Может быть. Бул эмне деген малиналарды тиги салган бияка? И айтканда, мынау неме, пшехиба деген. Кайсыңыз пшехиба, полный эле? Мына жок, мына жерде бир 20 штук пшехиба. Ремонтант. Жылдыз, ремонтант эмес, бул летний да. Мына жок, ремонтантный. Ремонтант булар. Пшехиба бул. Мына пшехиба. Үч, төрт, беш сорт бар. Мына пшехиба деп деген сорт. Буга чейин, беки, билесиң го, жана полька тиккенбиз го, полька паланачы, кичине поздныйраак сорт экен дагы, кечигет экен. Бул эмне? Ал экинчи, бул маравела бул. Маравела ушундай. Маравела ушул маравела, карасаң, эми асты бышып атат, арты моолор до конца карга чейин бышып бүтпөйт да, жетишпейт. Маравела. Маравела, могу карасаң, булар, короче, бизге могу климатка болбойт экен, тепличный сорт экен. Ушундай болду да. Эрте жазда жакшы алат. Маравеланы аябай көп чыгарып атат. Могуну карасаң, маравела жакшы экен, эми гүлдөп атат, карасаң, булар уже. Немеси, Мухаммед, мындай болуп атат да, полька менен палананын түрү көп экен. Түрү. Могуну делечи полька деп уруп коюп атышат. Жанагы Пшехибаны да полька деп мисалы, урушат. Бул жерде сеники поздний болуп калды деп атпайсыңбы? Азыр мен жанагы Белоцкийде акем бар го, полька тиккен, ошого чалсам, бүтүп калды дейт уже польканыкы дагы, бирок. Ал полька эмес, точно полька эмес. Эми жок, неме деп атат да, массадан өтүп кеттик деп атат. Ал полька эмес, пшехиба. Кечээ Акуда көргөздүм ага видеонучу. Мындай болот полька полиналар деле. Клубникага окшоп түрү, бирок эрте жазда жакшы пышып туруп, күзгүсүнө келгенде күздө жетишпей калат. Жакшы пышып баштаганда Кар түшүп калат. Кар түшүп. Да, сен Анан кийин Могу эмне болду экен? Орду болчу да. Анан бүт алып туруп. Бул кандай сорт болду экен? Бул жагы жок. Бүгүн жок, эртеңкиге жылдырып койчу заказды. Менин теримчилерим аз. Бул жерде 5-6 түр бар болчу, аралашып туруп уже. Теримчилер аз. Бир түр болуп калды. Бир түр болуп калды. Көптөгөн көптөгөн. Бүгүн бир эле группа иштеп атат. А? А, эртеңкиге жылдырчы, пожалуйста. Мына могу бачок экен. Давай. Да. Моолчу, мыналарчы? Неме деген сорт? Малиновый грида, самохвал деген сортторчу. Баарынан Россиядан алдырып, 20 штуктан экспериментке өткөздүк. Маравелла болбойт экен. Пшехиба, самохвал и неме, малина грида. Ошол болот экен, жарайт. Могу эмне? Бизгечи бул самохвал. Полькага окшоп эле, бул деле кылдыр кылдыр тоңдурганга мощный болот экен. Көрдүңбү? Самохвал дедиңби? Самохвал деп. Полька боюнча дагы жакында ролик чыгарабыз. Полькага окшош, көрдүңбү? Тоңгонго, тоңдурган. Бул 53 тонна. 53 или 55 да. 55 тонна деп берген. 55 тонна деп алганбыз. Оно жери ийилип калыптыр, ошо менен 53 болуп калды. Ошондой. Бул жак Ийилген болчу дагы. Бул жак насос менен могу арыктан эле сорот, арыктан элечи. Могу менен соросуңар. Ошол менен эле, пожарный шлангы менен эле шорулат да толот. Андан келип туруп мына дисковый фильтр. Могу фильтрден өтөт бир. Ошол менен кетет. Бөлүнүп кетет ылдыйгачы. Ошондой. Могу фильтр жаман чоң экен, э? Чоң. Эксперимент бул. Ушуну эми силер канча жерге койдуңар пландап? Бул жагынан сол куюп тура берет, куя берет. А бир кылсаң бир гектарга жетпейт могучу. Бир койгонгочу. 50 соток. 50 сотка жетет. Бир сугарганга жетет. 50 сотка бир ачып коюп туруп, бир ичет. Бул кандай, малина, клубника чогуу сугарып берет, э? Малина, клубника, каждыйдын өздөрүнчө крайниктери бар. Бирок сен малинага кое элексиң да эле немеге? Мына ежевика коюлду. Ежевика коюлган. Могу ежевикага. Клубника Кандай болот менен экен? ежевика. Жакшы болот экен. Көрдүк, жакшы. Чё-то эрте дагы бышты да. Эртерээк бышып калды. Чем буяка караганда, наркыга караганда, арык менен ичкенге караганда бул капельный эрте бышты. Анан жакшы жери, чөп көп чыга бербейт экен. Берки каптап суу ичкенден караганда. Каптап суу ичкенге караганда көп чыга бербейт экен. А, муну ылдыйдан үйдө тептердиңерби? Ылдыйдан үйдө. Физика. Физиканы неме кылып бердик. Адаштырып бердик. Адашып кетти. Канча убакыт ачасыңар ушуга, ежевикага? Бир ачканда? Бир ачып коем, могу бир картага бир 2 саат. 3 саат, 3 саат, 4 саат Саат. ачып койсоң, баягы ысыкка, погодага карап. Азыр күн салкын болуп атат. Бир жумада эки жолу 2 сааттан берип койсоң жетет экен. А жана 45 градус болуп атканда бир 4 саат, 4 саат коюп аттык да. Ежевика массасын берип коюптур же, э? Эми карасаң, массасы. Жарымдан өттү. Массажынан өттү. Көтөрө бер эми 200. Коркпой эле. Коркпой көтөрө бер. Ошо коркуп, коркуп. 80ге түшүрүп бербей. Уже бүттү, азайып калды. Жана сүткө оозу күйгөн болот биз делечи. Баягы страшный басты де. Ошол маал Өлдү, э? Ошол убакта куш кармачу. Дең дең. Мына азыр эле сразу эле. Ооба. Сразу эле. Өзүң каалайдың болсо 50 сом бар да. Сен на месте. Мына карамелканын да даамы жакшы экен. Чем полькага караганда жакшы экен. Жөнөкөй эле холодильникке киргизгенге или заморозить этип, шоковый менен уруп туруп анан киргизгенде. Мына 100 сомдон алсаң, азыр 150дөн сатып атпайм мен. А уже эме, баягы күндөрү 100 сом алганда да. Ооба, силер акчадан берип турганда мен тап басып киргизип туруп. Жок, мындай. Халайын курабыз, Кудай буюрса. Холодильник куруп, чоң холодильник. Болду го дейм, а? Канча табалап киреше, бир аз маалымат берип. Киреше муну айткан көтөрө албайт го дейм эл. Көтөрө албайт. Кирешеси жакшы эле деп айтып турайлы деп. Жакшы эле деп айтып анан кийин. Мындай кылып сурабайлы. Ушуларды киргизип кое бер да. Муха. Күнүнө канча миңге соода кыласың да? 200 деди. Ал теримчиге байланыштуу. Канча теримчи көп болсо, ошончо көп. 30 теримчи болсо, 30 теримчи. Мындай айтпайынбы? Аз алган күнүң айтчы. Аз алган күнү кечинде? Кече. Канча алдың? Обедке чейин неме кылыш канча болду? 64 миңби? Көрдүңөрбү? Кечээ күнү жамгыр жаап, ой, бүгүн иштеген жокпуз деп, мындай шашпай барды дагы 60 миң чөнтөккө салып кайтпай келе берди. А так. Бере элексиң го. Аны да берген жокмун да, калды. Ошондой. Мына, жигиттер, дыйкандар. Максимум болгондочу? Максимум болгондо булар жакшы эле иштейт. Жакшы эле. Жакшы эле иштейт. Эми монча 3 гектар жердин Анын күнүмдүк кылып эсептешкен болбойт да. Сезондун аягында. Эрте жазда канча расход кылдың? Мисалы, эрте жазда мен күнүгө эчтеке доход жок, эчтеке жок эле, күнүгө 30-40 миң сомдон расход да. Оо, көрдүм. 2 ай. Монтип кошелегин 2 ай. көрсөтүп калдым го. Пустой болуп калды го. Ошо. Улам ар жак бер жак болуп атып, ар кимден акчаң калбай калат, анан бирөөлөрүн алып турасың. 200 миң, 300 миң алып. Эптеп урожайга жетип аласың анан. Анан күзүндө билинет да, анан бүт баары бүткөндөн кийин. Эже, малинанын көчөтүн да сатабыз, а? Сатабыз буюрса. Көчөткө кайрылсаңар болот ежевикага. Биздин каналдын астында номер бар. Ошого жазсаңар, Жылдыз деген кыз жооп берет. А Мухаммед көчөтүн даярдап берет. А? Болду. Ушундай кылабыз да. Боло берет да. Баасын Жылдыз айтат. 3 гектар жерден 3 гектар жерден 3 гектар жерден муха. Гектарынан 1,5 миллиондон алганда 3, 4,5 миллион акча чыгарган болобу? Болот. Болот, а? Болот, жакшы карап, экономить этип, жакшы караса. Жакшылап барып. Расход-расходдон сырткары бир ар бир гектарына мен ойлоп атам, азыр бул жерде 1,5 миллиондон кала турган болсо, 4,5 миллион акча иштесе болот да. О, бул жергечи канча салсаң алат экенсиң да. Мисалы, жазда бир 200-300 миң экономдой десең, мончо нерсе ала албайсың да. Муха, мен даже мындай деп айтам да. Биздикилер общий поляны карайт го. Анча мынча дыйкандар бар да. Ар бир көчөткө көңүл бурганчы. Ошентип караса, ошончолук түшүм берет экен да. Ошондой. Анан силердики Кудай берип атыптыр силергечи, мындай келип кетип, могу бизнесмендергечи. А так мээнет кылганда деле кээде мындай ала албай калат. А? Негизи ниетти жакшы кылыш керек экен да. Ниетти жакшы. Ойду, ниетти, анан Кудайдан сурап, үшүрүм деген ушул нерселерди көп неме кылайлы эле, үшүр бергиле, дыйкандары. Үшүрбеш Кудай керек. неме кылып, кече бир видеону көрдүк көлдө. Бир молдоке дейт, айылдын имамы экен, ал үшүрүм берип, постоянно неме кылып жүрөт экен. Мөндүрүп өтүптүр, соседтериникин баарын талкалап кетиптир, именно ошонуку калыптыр да, таптаза. Ошого үшүрүм бергиле. Мурда жылы үшүрүм бербей коюп, былтыр урожай алган эмеспиз. Ержаныкы. Ана. Былтыр сразу Үшүр ошондон. алып кеткен. Жакшы экен. Эми бул жерде жерди канчага сатып алгансың? 10 миңден алынды окшойт. 10 миң доллардан, ошондо 3 гектар 30 миң долларга. Ошол кезде. Мухаммед өзү баштаганда биринчи эле мындай көп акча таба эле эмес мындай. Максат. Максатыбыз Башка. элдерге бир жумуш менен камсыз кылайлы, кичине болсо дагы депчи. Азыр экөөбүз отуруп эметип калабыз, кичине болсо дагы. Мен муха айтып атам, силер өзү килтеген компанияга аты эмне деп атам мен. 100 адам менен, 100 адам, 50 адам, 20 адам иштеткен компаниялар аз азырчы. Клуброс деген байкеңер бар, андан башка. Молодец, ал кишиге жетиш бирок кыйын. Буюрса. Ноокаттык жигиттер күчтүү экенсиңер. Силерден сабак алыш керек экен да. Монтип алма тиги бак. Мээнетти катыгылатып окшойсуңар, э? Эми мээнет кылганда эмне? Бу Убак убагында карап бул коюш досуң керек. менен жакшылап тааныштырып койбойдуң. Бул досум Азизбек кармайт? деген. Бул деген бытовой техниканын немеси. Королу. Королу. Ошо көрүнүп турат. Бул жагы да хобби, бул жагын неме кылып койгон. Бул жак типа о жак дача сыяктуу. Дача сыяктуу. Мындай. Мен сенсиңге деп койбойдум. Мен сенин кечкисин келип мындай. Ошондой. Молодец. Буну ночной дыйкан деп коем. Келет. Келип карап. Буюрса, бир акырындап аркы жакты чогуп алганбыз. Аркы 2,5 гектардачы. Ошол жака кудай кааласа клубника пландап атасың. Теплица, клубника полный. Ал жака чоң проект. Кудай буюрса, ошону кылсаңар, биз ушул жака эле машина коюп, Кудай буюрса. Буюрса, фураңы алып келе бересиң. Фураны алып келип, эмнеке коюп, Өзү толтуруп. Төрт балаңы берсең. Ооба. Баланы деле өзү табабыз. Киргизип, киргизип, киргизип. Киргизип, счет берип койсоңор болду. Счет. Счетту которуп коебуз деп коелу. Алмаңар сонун болуптур э. Алма эми бул неме го дейм. Сонун болуп. Биздин бренд го дейм. Ноокаттын бренди. Бренди. Кирбесе анда болбой калат. Болбой калат эми. Мына карасаң эми. Сонун. Мындан өткөн. Көз тийбесин, көз тийбесин. Көз тийбесин, жигиттер. Барган сайын дыйканчылыкка болгон мотивация күчөп, 2 гектар жер алып, экөөң жакшы аракет кылып баштапсыңар да. Биздики негизги максатыбыз пайда табуу деле эмес болчу башында. Жөн эле хобби, анан мындай элди иш менен камсыз кылуу. Тигин алып келип салып койсоңор. Бир 20-30. Азыр буюрса бир 80-90го чейин жетти. Жумушчулар. Кийинки жылы тияк кошулса, ал жака вообще. Нормально эле да. Целый бригада. Анан дагы жакшы жери бул. Жалаң школьник, студенттер, жаш немелер келип иштейт экен, каникул убагында болот экен бул сезончу, ягодный сезон. Алар загар алышат, кыймылдашат, акчага кызыгат, бирок ден соолуктары да чыңалат. Конечно, мисалы, азыр жанагы жерде бир эже беш баласы менен келип туруп, күнүнө 5000ден акча алышат экен. 5000, 10 000, 15 000, 3 күндө эле бир баласынын контракты, кийим кечеги, акыркысы полный. Жакшы, жакшы экен. Витамин, өздөрүнө витамин жыйнашат кыштан жакшы чыгышына. Эми биздин да могу YouTube каналын атайын мен тартып жүргөнүмдүн себеби дагы ушул: элдер азыр Кыргызстанда эмне жумуш кылам деп жумуш таппай жүргөндөр көп экен да. Анан аракет кылып, бир нерселерди силерге окшогон жигиттерден үйрөнүп, мына эже малина, малина деп тигишип Молодец. иш кылышса, кудай буюрса, сбыты жакшы. Эми могу азыр быйыл баа түшүп кетип атпайлыбы, ошол боюнча дагы мен бир сыр айтып берип коеюн. Баа түшкөнү бул жакшы. Мисалы, баа түштү да, баа түштү, мен 100 сомдон ежевиканы алып туруп, жакшы пайда көрдүм. Мен холодильник курам, Нурлан акем холодильник курат, производство чоңоет, чоңоет дагы, кийинки жылы спрос пайда болот. Кайрачы, спрос пайда болот дагы, ке, мага бер, мага бер, мага бер, мага бер. Минимальный пайдага иштейбиз, бирок дыйкандарга пайда көбүрөөк келет. Бул мындай, кандай десем, нан ыргытып койгон да. Быйылкы жылы нан ыргытмай болду. Нан ыргытып койгон да, мындай пайда көрүп алалы депчи. А кийинки жылы баары холодильник кура тургандар курат, переработка кылган, буга интерес кылгандар адамдар көбөйдү. Жылдан жылга көбөйөт дагы, спрос пайда болот. Мен мына ежевиканы вообще билчү эмес элем. Кечээ 2017 ушундай бар экен деп уктук, 2018 көрдүк, өзүбүз эгип, ошол бышканда жеп көрдүм менчи. Видеолор. Жедиң беле эртең? Экенибиз жок. Эки жөөк эккенбиз. Эки жөөк экенбиз. Мына жергечи. Клубниканын жанында биринчи. Клубниканын бул жагы. Алып келип, ежевика экен деп алып келип эгип, анан көргөнбүз агачы. Немеси. Тааныбайт экен эл мунучу. Өзү Эми көнүп келатат. Жок, азыр Биз деле. азыр буга интерес кылгандар көбөйүп атат акырын акырын. Уже. Көбөйүп атат. Анан мына мен кечээ жакында Сербияга барып келдик. Сербияда дагы айттым го, муха муну туура кыркыш керек экен. Эгер туура обрезкасын туура кылса, бул мисалы июльдан баштап августтун аягына чейин түшүм берет экен да. А сен монтип жанагы даң эткизип бир жолу масса берген, бул не то экен да, туура эмес бышат дейт. А сербтер ушинтип азастан бышат экен да. Анан тергендери дагы алар жана кызаргандардын өзүнчө, карайгандардын өзүнчө контейнер упаковка. Кудай буюрса, биз да ошого өтөбүз. Анан кийин Россияга экспорт кылат экен, Россияда алышат нормально эле. Лохнес деген сорт, бул деле лохнес. Бул лохнес, ооба, ошондой экен. Биз лохней деп жүрдүк эле, лохнес экен. Лохнес деген сорт баарысы. Лохней бирке майдараак болот экен. Башка сортту, сербтер да айтты, башка сортту тикпегиле эле деп. Коюш керек экен. А биз башка сортторун тиксекпи деп аракет кылып атканбыз да. Эртерээк бышуу жана чоң чоң барат го. Ийилет До экен. конца бышпайт. Ага. Чоң чоң болот экен. Анан слишком кислый алчы. А эң жакшысы ушул лохнес эле, транспортабельный дейт. Анан кийин урожай Даамы да жакшы. Урожай да жакшы. Ооба. Ошентип, туугандар, ежевика тиккиле, малина тиккиле, клубника тиккиле. Конечно, баа өйдө ылдый болот. Голубика кандай экен? Голубика да эми популярный болуп атат. Мисалы, Белоруссияда, Украинада, Россияда голубика популярный болуп атат. Бул жанагындай кислый почваны жакшы көрөт экен да. А кислый почва бизде барбы, жокпу? Тапсак болот. Тапса болобу? Алып келип туруп атайын. Бир теплица кылып көрүшүбүз керек экен. Теплицага немеге кылса болот экен. Гидропоникага ошо почвасын даярдап, ошондой кылса болот экен. Голубика деген да ягода бар. Азыр Россия, Казакстан и Россия, Белоруссия, Украинада жаман популярный болуп атат. Ошол муну дагы кылсаңар болот, дыйкандар. Жакшы анда. Жакшы, көчөт кананы көрүп. Жүр, жүр, көчөт кананы көрөйүн. Силер, жигиттер, күчтүү экенсиңер э. Жок. Же агайыңар күчтүүбү? Агайыбызбы? Агайыбыз деле мындай эч кимди деле агай кылбадык эле. Саат канчада суу чачып жүрбөсүң, андан кийин саат канчада? Ровно да. Жана 6да чачты азыр. Компьютер. Бар экен, э? Компьютерби? Компьютер. Таймер бар. Таймер менен. 1 саатта 1 мүнөт чачат. Розетканын өзүндө эле. Могу эмне көтөрүп жүрөм мен? Бул күзүндө эткенсиңер да мына. Бул күзүндө, мынакей. Мынаны карасаң. Тамырды көрдүңбү? Чыкты уже. Атып калган уже. 10 күндө. 10 күндө аттуу. 10 күндө. 10 күндө атып калды. Да, бир 10 күн турса, буюрса дайын да. Тамырлар атып калды уже. Молодец. Беке, канчадан отурупсуңар азыр? Бул жерде где-то 50 миң батат да, азыр мына жерде бир 20-40 миң бар могу жердечи. 40 миң барбы уже? 40 миң бар уже. Силер фура токтото турган болуп калсыңар уже анда. Ар бир саатта 1 минутта туман кылып берет. Чачат. Чачып берет. Бул жактар мондой сетка кылдык. Четтерин агроволокно менен төшөп чыктык мондой кылыпчы. Пленка кылса асты. Канча гектарга пландап атасыңар ушуну? 2. 2 гектарга тиге турган болсоңор, гектарынан клубника көчөтүн сатып алганда көбүрөөк расход кетмек да. А силер көчөттү почти өзүңөр өзүбүз кылып атабыз да. Өзүңөр чыгарып атсыңар да. Алишер ушундай кылсаңар ушундай болот деген, анан ошонун айтуусу менен акырын кетип атабыз. Сон. Клубника боюнча агайыбыз деме айтканда. Алишер малина боюнча Актөрө, ежевика боюнча жок, ал жок болуп кеткен ал. Бир неме? Өзүбүз агайбыз десең. Ежевикада өзүбүз агай деген. Өзүң эле. Туура айтасың. Ошондо средний 1 гектар жерге көчөттүн өзүнө 20 сомдон эсептегенде канча миң сарпташ? 2 миллион. Көчөт. 50 миң, 50 миң. 50 миң көчөт. 20 сомдон болгондо 2 миллион. Мындайча айтканда бүт шланг төбөлөрү менен 2 миллиондун да расчет алыш керек экен да. Жок, көчөттүн өзүнө. Көчөттүн өзүнө. 20 сомдон болгондобу? 20 сомдон болгондо уже миллион. 2 миллион болот, 100 миң. Миллиондон ашып кетет. Жок, 1 гектарына 50 экен. 1 миллион көчөтүнө эле кетет. 1 миллион көчөтүнө кетет. Ошондо силер могу жерде 1 миллион сомду экономдоп атсыңар да? 1 миллион. 1 миллион, 2 миллион. Бир экономдоп. Расход бар. Расход бар. Бул жерде күнүгө. Адамдарга иштеген. Себестоимость. Всё, айтпай эле койчу анда. Себестоимость. Коюп анан кийин Алишер экөөң. Что-то адашып алып атасың. Же мен тура түшүнгөн эле, мен бизнесмен сразу тияк биягын эсептеп койдум да. Мына торф. Торф менен эле бир бочканы бир неме кылып. Ушуга чылап эле ошо чылап эле, бул жакты автоматика. Бачокду койсуңар. Автоматика болот. Компьютериңер кайда турат? Могу жерде таймер бар. Таймер, розетка. Чык этиз күйөт тоже, э? Ошол маалда өчөт. Тий башында, астында оролуп. А? Без таймер бир чачкан көрсөтүп койбойсуңбу? Туман. Прямой азыр дагы настройкасын бузуп алып дагы 2 саат отурайын. Жок, немен эле үзүп турсаң, розеткадан эле. Жана берки таймерден үзүп. Мо туманник. Туманниктери канчадан турат экен? Туманник. Мынаны көрдүңбү? Таймер. Ушулбу таймер? Мына таймер. Бул оңой эле. Мынакей таймер. Үзүп турганда прямой сесең каракан. Андай. Таймер кетип туруп да. Өлдү. Таймерден эмес. Өлдү. 1 мүнөт түсүнүп чачабы? 1 мүнөт чачат таймерчи. 1 саатта 1 мүнөт. Болду. Бул бизнес оңой эле турбайбы? Бүттүбү? Болду. Силер дагы агай турбайсыңар. Буга насос керек да, э? О, насос. Ошо биз насос болуп. Бияктан включать этилет экен дагы, чачат экен да. Жакшы, жигиттер. О, 2 гектар, 2 гектар. Бул жерди кошуп атабыз азырчы. Мына 50 000 десек, бат 50 000. А, бияна кошуп атат. Бир досубуз сураган могу жакчы. Сурагандан өзүбүздүн расчет менен. А, бияна кошуп атасың. Карасаң, бул жагын кошуп атабыз. Эртең булар могу шлангларын тартып, фогерлерин тагып, сеткасын жабабыз. Жетишесиңерби? Жетишебиз. Жакшы, бир жылда азыр жакшы. Эгер 2 гектар клубника кошо турган болсоңор, средний доходуңар жылына 5 гектардан 10 миллион экен да. Буюрса. Аумин деп Эми 10 миң деп кое. коелу. Аумин деп коелу. Болсо. Болсун ошо. Мындай, сен айтууң боюнча 10 миллион элеби дегендей кылып атасың го чё. Эми биздин подписчиктер кайрылып калды эми. Каттал деп. Подписчиктерге могу столдо туруп алып кайрылайлыкпы? Жүр. Биягы нак дыйкандарча экен да. Бул жакта нак дыйкандарча. Шапатада. Шабадада. Жеңеш абыз укмуш кылып тур го биягы. Эми мону тартып койчу. Мына жерде неме? Мына жер рабочийлерге 6-7 килограмм, кээде 10 килограммга чейин күрүч басылат. Аш басылат, а? Аш басылат. Анан баягы күнү бирөө айтып аткан. Азымбек алып келген могул очоктучу. Канча алдың, Азымбек, айтып койчу. Бул деле расход да. Деле расход. Мына уйчиктер, Беки. Клубника мышыктер. Ушул жерге басып коесуңарбы? Жактан кыркып кыркып жетишинче сайышат, анан калганы неме болот. Арыкка салып коебуз суга. Анан тиги торфко сайып коебуз. Жашап кетет экен мына бул, э? Бул бизнес оңой эле экен. О, столду карачы. Жана Клубника, малина менен иштесеңер, мына ушундай жашоо да. Клубника, малина, ежевика. Эми дарбыз коондай эгип коеюн деп атам бир чекесинечи. Свой огород. Сонун болот экен. Эми Без гума. Мына подписчиктер. Биздин катталуучулар. Биздин катталуучуларга кайрылып коелу эми. Биздин Тамакты катталуучуларга тиккиле, коркпогула, баштагыла. Каналга катталгыла. Көз коркок, кол баатыр, каналга катталгыла. Комментарий Негизи жазгыла. башташ керек. Жакшы комментарийге эмне? Малина, клубника вареньяга беребиз деп атабыз. А, болду. Уктуңар. Ежевика. Ежевика. Ежевика, клубника беребиз. Ежевика менин атыман. Ежевика Муханын атынан. Класс. Сен клубникабы, малинабы? Универсал. Духовка деп кой. Бытовой техникадан. Любой. Бул жерде малина буга. Бул жерде малина жөнүндө сөз болуп атса. Малина жөнүндө. Духовка деп эле чыга калды. Мындай кылып кой. Клуб Малинанын подписчиктерине Мечта компаниясынан Мечта KG компаниясынан канча процент скидка? Жакшы скидка. Оптовый баада, складта оптовый баада кылып беребиз. 20% скидка. Скидка. Беймарал барлар. Жакшы комментарий. Эмне деген? Мечта KG. Мечта KG деген мына ушул Канеки. жигит. Кыргызстанда Мечта KG фирмасы бар. Келгиле. Келе. Отургула. Жигиттер, дыйкандар, рахмат.